Камчыбек Ташиев андан ары сапарын Ноокат районундагы Кыргыз Ата айыл аймагындагы Кара Кой эс алуу жайында улантты. Ал жердеги эс алуучулар менен жолугуп, суроолоруна жооп берди. Аталган аймак алдыда толугу менен кайра оңдоп түзөөдөн өтүп, мамлекеттин өзгөчө көзөмөлүнө алынарын белгиледи. Эмне маселелер бар экен бул жерде? Жолун оңдой турган жолун. Саламатсызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кандай? Жакшы, кудайга шүкүр. Тааныдыңбы? Мен тааныдымбы? Ооба, тааныдым. Келиңиз, айналайын. Келиңиз. Кандай? Саламатсыз, жакшысызбы? Эсен аман келдик. Ишиңизге ийгилик. Жакшысыңарбы? Дем аласыңарбы? Кудайга шүкүр. Кыйналбастан. Бул жер аба салкын экен, э? Жакшы. Жалал Абадтан ысык күйүп кетти, анан келдик да. Ооба. Жалал Абадтар көп келет экен өзү буяка, э? Жалал Абадтан келдик. Жакшы. Жакшы, жакшы, рахмат. Ушул жакты көрүп келейин деп келдим. Көп угабыз, анан кийин ушул жакты көрүп, ушул жакты мына жолдорун карап берейин деп. Аракетиңерди кыла бергиле. Ошо Кыргызстан ушунчалык болуп баратат. Дагы мындан бешмеден өнүктүрө бергиле. Жакшы, рахмат. Рахмат. Ооба, ошо жолдорун атайын келдим көрүп. Бул жолдорду, кудай буюрса, ошол Ноокаттан баштап бул жака чейин толук асфальт кылабыз. Мына жерлерди жакшы өнүктүрүш керек. Бул жерде асфальт кылабыз. Нары жака кеткен жол бар экен, аны асфальт кылабыз. Мен өзүм да биринчи жолу келишим. Рахмат. Биз да биринчи жолу келдик да. Азыр биз эми мына жолду оңдойлу, жолду оңдогондон кийин бул жакта тартип кылабыз. Тартип кылабыз. Ошол мусорларын жана башкаларын бүт карап, ушул жерден райондун жергиликтүү бийлик органдарынын тапшырмаларды беремин. Ошол баарын тазалап, карап иштегенге. Макул анда, жакшы калгыла. Мен дагы келдим, эртең менен келип ушул жерде болом. Ооба, кечке чейин ушул жерде болом. Эртең менен учуп кетем кайра. Бул жерде жолдорго суу себиш керек экен да, вообще чаңып кетти да жолдор келет. Жолду асфальт кылабыз. Байке, мен Ошону көргөнү келдим ата. Байке, мен Рахмат, рахмат. Билесиз го, мен келген жер тартип болот. Тынч болгула, ден соолукта болгула. Макул, жакшы калгыла. Рахмат.